саламатсыздар, өнөр баалаган кыргыз журчулугу. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, ардактуу телекөрүүчүлөр жана Алатоо жергесин жергеген Айкөл Манас атабыздын тукумдары, ыр ишкооздору. Кезинде керемет оондорду жарыкка чыгарган 60-70 жылдардын өнөр жылдызына айланган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, обончу аткаруучу, партиялык ишмер Жеңишбек Шамшиевдин чыгармаларынан куралган Шаңшыган Булбул Шамшиев аттуу кечебизге кош келиңиздер. Кыргыз оондорун жалпы журчулукка жеткирген Жеңишбек Шамшиев атабыздын бүгүнкү эскерүү кечеси Маданият Тарых Тил телеканалында түз эфирде болуп жатат. Коомдук телерадио корпорациясы канчылаган аткаруучу оончулардын чыгармаларын алтын фондко жаздырып, аны муундан муунга өткөрүп келгени жалпыбызга маалым. Эмесе бүгүнкү кечебизди ачып берүү үчүн коомдук телерадио корпорациясынын башкы директорунун орун басары Кайрат Иманалиев агайыбызга берилсин. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин студиябыздын меймандары. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына биздин быйылкы жыл президентибиз тарабынан тарых жана маданият жылы деп ушул жарлыктын алкагында бир топ маданият боюнча, тарых боюнча алгылыктуу иш-чаралар өтүп атат. Анын алкагында биздин коомдук телерадио берүү корпорациясында маданият тарых тил каналы ачылып, мына ушул студиянын ачылышындагы кечээ жакында белгиледик эле. Ушул каналда бир жакшы саамалык болуп атат. Биздин элибиздин руханий баалуулуктарды таштап кеткен биздин улуу инсандарыбызды эскерип, түз эфирде биздин көрүүчүлөрүбүзгө алардын руханий мурастарын дагы бир жолу даңазалаган бир жакшы салт болуп атат. Биз кече жакында эле ушул залда заманыбыздын улуу ырчыларынын бири Мыскал Өмүрканов эжебизди эскерип, ал кишинин улуу мурастарын дагы бир жолу даңазаладык эле. Бүгүн ошондой элибиздин биздин улуттук музыкабызга өзгөчө салым кошкон дагы бир чыгаан инсаныбызды эскерели деп турабыз. Ошол өзүнүн маданиятын, рухий мурасын туу тутуп, ошондой улуу сапаттары менен бүгүнкү күнгө жетип, өзүнүн элдүүлүгүн, мамлекеттүүлүгүн сактап калган деп билебиз. Же болсо сан жагынан бизден кыйла көптөгөн элдер деле өзүнүн тилин, маданиятын сактап кала албагандыгынан бүгүн өзүнүн эл катары ордун сактап кала алган эмес. Биздин элди ушундай элибиздин таланттары тааныткан, атагын чыгарган, руханий азык берип, аң сезимин ойготкон, жан дүйнөсүн байыткан ошондой улуу таланттарыбыз муундан муунга топ тобу менен биздин элибизге өзүнүн руханий азыктарын калтырган. Биз өткөн кылымдын ушу 60-70-80 жылдарын кыргыз маданиятынын өнүккөн доору, бир алтын доору катарында белгилеп келе жатабыз. Мына ушул алтын доордо биздин улуу асыл баалуулуктарды сактаган Атай Муса мыскалдарын жолун улантыган өзүнчө бир маданиятыбызда бир чоң муун пайда болгон. Ошол муундун арасында айрыкча обончулук жаатында дагы биздин музыкабызды байыткан кыйла кыргыздын мыкты обончулары өсүп чыккан, ошо Рыспай Абдыкадыров баш болгон, Асангалы Керимбаев, Түгөлбай Казаков, Бабарапшан Тургунбаев сыяктуу, Калыйбек Тагаев сыяктуу мыкты кыргыз обончуларынын өзүнчө бир чоң мууну өскөн. Мына ошолордун катарында бүгүн биз эскере турган Жеңишбек Шамшиев агабыз бар. Бул киши кыргыз музыкасында өзүнүн жөнөкөйлүгү менен, нукуралуулугу менен өзгөчө орунда турат. Бул кишинин ырларын укканда бир кандайдыр бир жасалмалуулук жок, кыргыздын жан дүйнөсүнөн, нукура дүйнөсүнөн оргуп чыккан, жөнөкөй карапайым эл ырдай ала турган, жан дүйнөсүндө бир рахат тартуулай ала турган кайрыктар жаралган бул кишинин обондорунда. Ошондуктан ушу кезге чейин канчалаган обондору биздин элдик болуп ырдалып, биздин аткаруучулардын аткаруусунда биздин радио менен телевидениядан өчпөс болуп жаңырып келе жатат. Биздин кыргыз радиосунун алтын казынасына дагы бул кишинин ондогон мыкты обондору алтын казынага кабыл алынган, кыргыздын бир топ залкар акындарынын сөзүнө жазылган мыкты обондору бар. Алар Жеңишбек Шамшиевдин экинчи өмүрүн улантмакчы. Бүгүн 71 жашка ушул жылы чыкмак экен. Жеңишбек агабыз аман болгондо дагы мыкты обондору жаратмак бир кем дүйнө. Бул киши эрте дүйнөдөн өтүп кетти, бирок ошондой болсо дагы өзүнө бир чоң өлбөстүк жаратып кетти. Эсенгул Ибраевдин бир ыры бар: баам салып ойлоп көрсөң сен эгер, адамдар бар өлбөстүккө эгедер деп. Мына ошондой өлбөстүккө эгедер инсандардын бири Жеңишбек Шамшиев. Ал ошол ырлары менен өлбөс болуп калат. Мына бүгүнкү кече дагы анын ырларынын өлбөстүгүн дагы бир жолу даңазалайт. Аны өлтүрбөй турган мына могу биздин уюткулуу кыргыз элибиз. Ошондуктан өнөр баккан, ыр баккан кыргыз эли аман болсун, таланттарын ар убакта даңазалап, ушундай учубуз ар дайым узарып, биздин мыкты таланттарыбыз өсө берсин. Жеңишбек Шамшиев баштаган биздин мыкты обончуларыбыздын ырлары кыргыз жан дүйнөсүн байыта берсин. Рахмат.
Рахмат агай. Терең ыраазычылык билдиребиз. Чыгармачылык инсандын чындап эле эки өмүрү болот экен. Бири өзү жашап өткөн өмүрү, экинчиси чыгармачылык жолундагы тапкан мына ушул чыгармаларынын өмүрү. Экинчи өмүрдө замандаштар, биз сиздер менен бирге анын узак болуусуна кам кылат экенбиз. Чындап эле бүгүнкү күндө дагы атабыздын ырларын таңертең менен эрте туруп, ону кадимкидей акылыбызга келет экен дагы маанайыбыз көтөрүлүп, күн кечке ырдап өтөт экенбиз. Демек бул өлбөс ырлар. Бүгүнкү кечебизди улоо үчүн куттуктоо сөз айтуу үчүн Жогорку Кеңештин депутаты сахнага Эмил Токтошов агабызды чакырабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү Жеңишбек Шамшиевдин эскерүү кечесинин катышуучулары. Жеңишбек Шамшиев кыргыз маданиятында унутулгус чоң салымын кошуп кетти. Бул киши алыскы бийик тоолу Каракылжы районунун Алайку өрөөнүндөгү өрөөндө туулуп өсүп, ошол жерде балалык өттү. Мен ойлойм, бул кишинин талантынын жарылып өсүшүнө ошол Алайкунун бийик тоолору, ак мөңгүлөрү, карагайлуу, арчолуу жайлоолору жана ошол жерде жашаган элдин каада салтты кармап жашаганы таасир берди деп ойлойм. Бул киши ар дайым башкалардан айырмаланып, жөнөкөйлүгү, сабырдуулугу, жаш кары дебей, кишилерди бөлбөй, бай кедей дебей, баарына бирдей мамиле кылып, боорукерлигин көргөзүп, башкалардан айырмаланып турган. Мен ойлойм, бул кишинин ырлары дагы биздин жүрөгүбүздө сакталып калат жана кийинки муундар ушул кишинин талантында улай берет деп белгилеп кетем. Бул киши кыргыз элимдин жүрөгүндө ар дайым сакталат. Ырлары биздин жүрөгүбүздө ар дайым сакталат. Жаркын элеси эч качан унутулбай кылымдан кылымга өтөт деп ишенем. Чоң рахмат. Ырашылык билдирели. Рахмат агай. Мына өзүңүздөр белгилеп кеткендей, эгерде Жеңишбек агайыбыз тирүү болгондо 71-чи жазды баарыбыз менен чогуу тосмок экен. Өзүнүн өмүр жолунда 80'ден ашуун обонду жараткан, чыгармачылыкка Шамши атасынын жардамы менен 9 жашынан кадам таштап, өзүнүн алгачкы эсимдеп атуу чыгармасын обонун 19 жашында жараткан экен. Дал ушул өнөр инсаны тууралуу биздин көркөм документалдуу тасмабыз бар эле чакан. Ошону көрүп, анан кечебизди улантсак. Элибиздин улуулугу чыгармачыл адамдардын өнөрүнө байланыштуу. Ала Тоо журту ар кайсыл тармактын алдыңкы адамдарын арбын жаратып келген. Алардын бири биз сөз кыла турган Жеңишбек Шамшиев. Кесиби экономист, жумушу партиялык кызмат болгонуна карабастан, орошон обондорду чыгарып, аны ийинине жеткирип аткарып, жамы журтка жагымдуу ырларды тартуулай алган. Жеңишбек Шамшиев улуу ата мекендик согуштун бүтөөр жылы, жеңишке туура 2 ай калганда 45-ci жылдын 8-ci мартында Ош облусуна караштуу Кызылжар айылында төрөлгөн. Атасы Шамши өрөөнгө өрнөктүү кызмат сиңген алдыңкы башкармалардан болгон. Бүтүндө эл эңсеп турган жеңишти чакырып, баласынын атын ырымдап жеңиш деп коёт. Туулуп өскөн айылым ушул жер. Бул жерде ушул 45-ci жылы төрөлгөн экенмин. Мына ошол кийин мен өзүмү эс тартып, өзүмү билип калган мезгилде мына биздин ушул турган үйүбүз, өзүбүздүн жашаган үйүбүз мына ушул үй эле. Ошол мезгилде менин атам ушу Жданов атындагы колхозда башкарма болуп иштейт болчу. Чыгармачылыктын башаты үйдөгү тарбиядан көбүрөөк көз каранды. Баланын шыгына жараша шарт түзүү ата эненин негизги милдети делет. Обончунун оболоп учушуна атасынын таасири көп болгону байкалат. Анан атам баягы районго отчетко барабы, же болбосо мындай коңшулаш биздин колхоздорго барабы, ошол жерде бир жакшынараак комуз болсо, өрүк комуз болсо ошону алып келип үйгө, анан бизге орустун жана балалайкаларын, мандалиндерин, гармошканы, татар гармошкасы деп коет элек, ошондой гармошкаларды
Алып келип үйгө коюптур ошого, баарыбыз кызыгып. Анан тигил агама колубуз менен биздин өзүбүздүн колубузду үйрөтө баштаганда, мени сен кичинесиң, жашсың. Ошондо ондордо жашым ондордо бар эле мага бала лайка тиет эле. Мына ушул үйүбүздүн алдында ушу отунга деп жыйылган ушу карагайдын үстүнө чыгып алып туруп, ошол улам издеп, кылдарын басып, тигинтип минтип, ошону менен ушу күнү аракет кылып жүрүп, анан ошол биринчи жолу мен ушу кыргыздын ушу бир барчын деген ыры бар эле, ошонун обонун биринчи кобузду балалайкага келтирип. Кыргыз эл жазуучусу Султан Нараев, белгилүү режиссер Төлөмүшөкеевтин «Эгер сизди Робинзондо ээн аралга таштаса, кимдин чыгармасын алып кетет элеңиз?» деген суроосуна Төлөмүшөкеев Чыңгыз Айтматовтун ал эми обондордон Жеңишбек Шамшиевтин обонун алып кетмекмин деген экен. Жеңишбек Шамшиев 1961 жылы орто мектепти бүтүп, ошол эле жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин экономикалык факультетине өтөт. Студенттик жылдары түрлүү кароо сынактарга катышып, ийгиликтүү орундарды багындырат. Ошону менен бирге көңүл терметкен көркөм обондору жарык көрөт. 66 жылы университетти бүткөндөн кийин Алайкуу өрөөнүндөгү Сагындык катындагы совхоздо башкы экономист болуу менен эмгек жолун баштаган. Дал ушул учурдан тарта чыгармачылыгынын алтын доору башталган десе болот. Кызматтык жумушу менен катар колхоз совхоздордо уюштурулган чыгармачыл концерттерге катышып, жалпы журттун жан дүйнөсүн ыр менен аруулап, калктын кадырлуу адамына айланат. Ошентип эл жактырып уккан алгачкы обону эсимде ыры обого чыгат. Анын баянын Жеңишбек агай мындайча түшүндүргөн экен. Эч убакта бир ошол байлык үчүн, бийлик үчүн, мансап үчүн эч ким менен дост болуп, эч кимден мындай жүзүн бир ошенткен жок. Мен достмун, тең түшмүн дегендерге ошондой ошо ал жогорку деңгээлде бай болуп кетти, же болбосо турмуштун запкысынан кедей болуп калдыбы. Кандай мезгил болсо дагы ошол баякы немесинде ушунчалык дост аябай катуу тусчу. Жеңишбектей чыгармачыл адамдар кыргызыбызда өтө саналуу. Биринчиден ал ошол Теңир тоодон чыккан, Улуу тоодон чыккан мыкты аткаруучу болгон. Экинчиден Жеңишбектин обондору мына мен бүгүн дагы ушу кулагыма угулуп турат. Айрыкча ушул 60-70 жылдары абдан күчөп болуп турган кезде эле, албетте биз жаш болчубуз, анын ырларын абдан угуп, анын жөнүн угуп албай жаттап алып, анан биз ырдап жүрчүбүз. Жеңишбек Шамшиевдин чыгармачыл өрүшү кеңири. Анда ал жер темасы, жаштардын тилеги, милдети сыяктуу мекенжил ырларды да чыгарган. Жеңишбек өзүнүн стилин сактап, Такай комус менен ырдачу, анан комус менен ырдаганда даанын үнү обондор ошол комуска ылайыктуу обондор менен ырдачу да чынында. Себеби аккордеондо ырдаганда кичине үндү созо тартып ырдаш керек, анда башкы стил менен ырдаш керек. Бирок ал кишинин жаратылыш чыгармачылыгы ошол комуска ылайыкталган, анан комуска үнү кошулганда шаңшыган булбулдай болуп үнү абдан жакшы чыкты. Мен илгери жаш кезимде
ушу чыгармачылык жолум жаңы башталган кез болчу да, анан мен өзүм да кичине-кичине театрда ырдап калчумун. А ошондо көргөм да, келип коңузун көтөрүп келип, анан ошондо кимдир бирөөлөр эшитип келди, ушул ырды ырдап бересизби деп. Анын коңузун шартылдатып чечип, чертип анан ырдап берди да. Анан мен ошо балалык сезим тиги уже жактым айга аябай. Биз спектакль ойногондон кийин дайыма концерт берчүбүз, ырдачубуз. Ошондо Жеңишбектин ырларын ырдап жүрдүм да дайыма. 1972 жылы Күн шериги жердике, 74 жылы Ойлончу деген ырлар менен өздүк көркөм чыгармачылыгынын республикалык короосунда лауреаттык наам алган. Ошентсе да Жеңишбек Шамшиевдин чыгармачылыгында лирикалык ырлар басымдуу. Алардын ичинен Эсиңдеби, Тарымба, Бир көткөрсөм, Атам менен апама, Сен дейм дайым, Кубандырчы, Күтүү жана Өчпөс мүнөттөр деген обондорунун сөзү өзүнүкү. Чыгарган обондорунун сөздөрүн тандоодо этияттык, кылдаттык, жоопкерчилик менен мамиле кылып, обон менен сөзүн айкалыштыра билгени угуучулардын жүрөгүнөн түнөк тапканга түрткү болгон. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары, өзүңүздөр байкагандай Жеңишбек атабыз 80 ашуун обонду, анан таптатынакай кыргыздын катарына 4 уул 2 кызды кошуп кетти. Чындап эле агайыбыздын өмүр жолун карай турган болсок, жөнөкөйлүк менен залкарлыкты айкалыштырса эмне чыгат десе, Жеңишбек Шамшиев атабыздын обондорун жана чыгармаларын айта кетер элек. 70 кырын ашса дагы, мына ушул 80 ашуун сиз айткандай ырларды жазганга жетишкен. Ал эми алардын катарында болсо, ар бир жаздын келишин, ар бир жаздын демин ал ар башкача кабыл алып, шык дем берет деп турчу эле. Жаштыктын билим аягы, жашыбыз 40 таяды, кылчай сам колум булгалап кырчын кес турат баягы деген ырсаптары. Ооба, сиздердин алдыңыздарда 40-чы жаздан бир ырак обончу жана аткаруучу Акбаралы Тасмаевдин аткаруусунда. Тосуп алыңыздар. Kolum bulgalap, iyi
чиникез турат баягы. Кылчай сар колун булгалап, ой кыр чиникез турат баягы да, кыр чиникез турат баягы. Эң сөгө да толуп деп берим. Эң сөгө да толуп деп берим. Эң сөгө да толуп деп берим. Акбаралы Тасмаев. Рахмат. Акбаралы Тасмаев, ыраазычылык билдиребиз. Маданият тарыхты телеканалында биз түз эфирде иштеп жатабыз. Жеңишбек атабыздын эскерүү кечесин эки студиядан алып беребиз. Себеби атабызды көрүп, билип, жанында жүрүп, анын сырын жана ошондой эле чыгармалардын жаралышына дагы тарых барактарында күбөп болгондой күбөп болгон инсандарыбыз бар. Эмесе дал ушул Опол тоодой маданиятка салым кошкон инсандар менен маекте кесиптешибиз Мирхамит улатсын. Мирхамит, сөз сиздики. Чоң рахмат кесиптештер, биз сөздү улантабыз. Кыргызда айткандай, атаң өлсө дагы атаңды көргөн өлбөсүн дейт. Анын сыңарындай Жеңишбек атабыз менен үзөңгүлөш, биригиштешкен, бир сууну ичкен замандаштарынын ойлорун угалы деп турабыз. Бүгүн студиябызга мамлекеттик ишмер агайыбыз Накен Касиев жана түрколог, филология илимдеринин доктору профессор агайыбыз Кадыралы Коңкубаев жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Исрадин Аманбаев агайыбыз. Куш келипсиздер. Накен агай, сиздердин заманда ушул 60-70 жылдарда чыгып аткан жаңы обончу чыгармачылык кайматтанган балдардын көпчүлүгү эле баягы айрымдары эстрадага жанданыткан, айрымдары аккордеонго болуп кеткен экен да. Бирок ушул кыргыз ыргагын сактап калган, өзгөчө комуз менен ырдаган ырларды сактап калган обончулар, ырчылар азыр эле болгон экен. Ошолордун бири Жеңишбек атабыз болгон экен да. Ушул багытта сүйлөп берсеңиз. Жакшы болот. Эми биздин жаштыгыбыз, биздин айрыкча студенттик убактыбыз ушул Жеңишбек Шамшиевдин, Абдыкадыр Рыспай Абдыкадыровдун, Калыбек Тагаевдин ырлары менен биз ушул жаштык кезибизди өткөрдүк. Ал күндөрүбүз эгер бизге абдан бир жүрөктө түбөлүктүү сакталып калса, бул ырлар биздин баягы ырдын пири катарында сакталган ырлар. Ошондуктан Жеңишбектин эми менимче кайталангыс бир абдан касиети бар эле. Себеби бул ушул Теңир тоодон чыккан, Улуу тоодон чыккан улардай болгон шаңшыган үнү бар. Анан азыркы күнү мына азырды угуп отурабыз, бул мунун ырларын кайталап же буга окшоштуруп азыр чыгарган ырчылар аз. Ошондуктан бизге айрыкча биздин муундарга өтө жагымдуу жана мунун ар бир ырын укканда биз өзүбүздүн жаштыгыбызды, өзүбүздүн студент кезибизди, өзүбүздүн бактылуу күндөрүбүз көз алдыбызга келип турат. Ошол ырлар менен ошол зоорго барат турбайсыңарбы? Ошол зоорго барабыз. Кадырлы агай, сиз биресе жердеши катары ушул кишинин көргөн сапарлаш өзөңгүлөш адам катары айтсаңыз да, бул кишиде башка оюнчуларга дейбизби, башка чыгармачыл адамдарга айырмаланып турган эмнеси бар эле? Жеңишбек акебиз баягы тирүү кезинде жанында жүрүп жолукканда, сагынышканда Бишкекте Жагаракулжада Ошто жолуккан учурларда көп байкабайт экенбиз да. Мынау көз өтүп кеткенден кийин ал кишинин чыгарган эмгектери бүт алайкуу, алайкуудагы эл журт, эл миңдеген жылдар сактаган маданият, ошо маданияттын көрөңгөлөрүн бир алып жүрүүчүсү, ошону ташып унуттурбай келе жаткан бир касиеттерге ээ таланттар чыгат экен да. Менимче Жеңишбек аке дал ошондой кыргыздын
миңдеген жылдар келе жаткан чыныгы табигый таланттын үнүндөкү мыкты ыргактар менен адамдын жан дүйнөсүн дирилдеткен сезимдер менен ушундай бере алган киши экен деп мен айта алам да. Себеби мындай карасаң азыр мынау Кудайга шүгүр Жеңишбекен балдары Жамал жеген баш болуп китебин чыгарды. Китебин окуп отуруп мен ошол жерде Жеңишбекке жалгыз эле ошол обончу эмес, бул акындык дагы чоң талант бар экен да. Булардын баардыгын айкалыштырып анан кадимки кыргыздын кыргыздыгын, кыргыздын жана колорит деген нерсесин улуттук ой, улуттук аң сезимди музыка өзүнүн мыкты ыргактары менен бере алгандыгында турат да. Мен мисалы үчүн мындай бир нерсени айткым келет. 66 жыл биз ушул бүт алакы өрөөндөгү 11 кыштактын балдары Кайыңтала орто мектебинде окудук. Бүт бар орто мектеп жок, бир эле орто мектеп. 11-чи, 10-чу класс чок окуп бир жыл бүтүп калдык да. Андан 2 жыл мурда Жеңишбекенин агасы, акеси Гадабай эке келип биздин мектепте мугалим болуп калды. Биз баардыгыбыздын коркконубуз Гадабай эке эле. Себеби математика, физикадан окутчу, тоонун балдары математика, физиканын эмне ишибиз бар? Аябай коркчу элек. Анан эле ошол жылы Жеңишбекке келип совхозго иштеп калды. Мен бүгүнкү күнгө эсимде, ошол мен Шамшабандын эки уулу биздин курактагы ошол алайкудагы биздин жаш кездеги мектепте окуп жүргөн балдар үчүн бир кумир болушкан да буларчы. Жеңишбекке ошондо эле бир башкача болуп кез кезде биз ушул Кайынталанын сайында же Күйө ташка сайдан өтүп бара жатканда кээде самолет учуп келгенде ушундай нерселердин баарын көрүп калдык да. Анан кийин ойлоп көрсөм 2007 жылы мен ушу Кара Кыл элинин сактаган маданиятын бир жазып калайын деп экспедицияга бардым. Бүт өзүм окуучуларымды эрштип алып барып эметсек Кара Кылжада Жеңишбекке келген угуптур бала кел деп үйгө деп биздин баарыбызды чакырып коюн союп Жамал жеген деген дасторкондун баарын жайнатып ошондо Жеңишбек ырдап берди. Менин окумуштуу жаш жигиттер кыздар бар эле баардыгы ошол записти мен кечээ жакында эле көрүп отуруп аябай таң калдым да. Эми сөзүмдүн акырында айтайын дегеним мына мен 2-3 күн бир 10 чакты күн мурда алайкага барып келдим. Ошол жерде Жеңишбекенин атындагы мектеп ачылды. Алайкудагы Жеңишбек Шамшиев атындагы музыкалык мектеп. Бул мектеп Жеңишбекенин менимче ал кишинин экинчи өмүрү, ал кишинин чыгармачыл чыгармаларын, мыкты үн ыргактарын сактай турган алайкунун бүт жаш балдарынын баардыгы, бүт айылдагы мектептердин баардыгында класстар ачылып, ушуну окутуп атыптыр да. Эми ушул жерден бир мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетким келет. Ошо мектептин имараты эски, эптеген имарат. Жанына деген фундаменти куюлуп турат. Эми биздин ушул Алайкудан, Кара Кылжадан, тегеле кыргыздан чыккан мыктылар болсо, ошол мектептер жакшы имарат салып койсо, кыргыз журтунда дагы Жеңишбек Шамшиевдер тарбиялана турган чыгат эле да. Айтканыңызда калет жок, эсердин агай. Адис катары ушул кишинин баягы кыргыз ыргагынын, кыргыз оонунун сактап калышы, ушуга чейинки сакталышы, анан көпчүлүк ырчылардын репертуарында бул кишинин ырларын бир эмес, экичтен, үчтөн угуп калабыз да. Мен эми адис катары айтайын, Жеңишбек Шамшиев агайыбыздан мурдагы оончулар, кийинки оончулар, ошону менен бирге эле комуз менен ырдаган оончулардан айырмасы Жеңишбек Шамшиевдин ырларынын бирден менен чыккандыгы. Андан баягы жасалмалуулугу жоктугу, формасынын абдан мындай элге жакындыгы, анан текстин дагы абдан мындай ошол ыргакка шайкеш тандагандыгы себеп дегенде Жеңишбек агайыбыз өзү дагы ыр жазган акын болгон. Ошон үчүн менимче ушул тараптары абдан мындай өзгөчөлөп турат да. Анан Жеңишбек Шамшиевдин комуз менен чыгарган оончуларынын ичинде бул өзүнчө бир почерк деп коет го, өзүнүн өзүнө тиешелүү бир мектепти ачып кетти десек болот да. Бул комуз менен комуз, кыргыз комузду алганда кандай ырдап кетсе ошондой оондорду чыгарды да бул кишичи. Кыргызбын деген адам комузга колун алып туруп черткенде эле Жеңишбек Шамшиевдин оонунан башталат да. Бул деген эмнени билет? Бул деген ошол комуз менен Жеңишбек Шамшиевдин оондорунун абдан тыгыз айкалышкандыгы.
Анан бул кишинин ошол кийинки муундарга калтырып кеткени бул кишинин ушул оондорунун абдан элге жөнөкөйлүгү. Жана Европада келген адамдар биздин жаратылышыбызга таңданып айтып атышпайбы? Силердин ташыңардын ордунда экен, баардыгы ордунда экен депчи. Жеңишбек Шамшиевдин оондору эгерде жасалмалуу жок оондорду издесек, Жеңишбек Шамшиевдин оондоруна тапсак болот. Жакшы. Эми мен бир кошуп кете турган нерсем ушу Жеңишбек Шамшиевдин ырларынын сөздөрүнө бир көңүл бурсаңыз, сөздөрүндө бул киши эң мыкты сөздөргө оондор чыгарган ырларга. Себеби мына азыр Эсенгул Бараевдин чыгарган ырын азыр уктук концертте, же болбосо кийинки ырларында дагы сөздөр абдан жеткиликтүү, ошол бир тоонун духун бере турган, жаратылышка өтө жакын. Анан бул эстрадада айткандай, мына байкадыңызбы, ушул улуу тоодон төрөлгөн, улуу тоодон чыккан чыгармачылардын үнү дагы алардын деңгээлиде өтө бийик болот экен. Ошол эле теректин жанынан мынакей көңдүктөн чыккан Исрадин Аманбаев, же болбосо Рыспай Абдыкадыров болсо дагы эле ошол кара кулжадан чыккан, ошол сууну ичкендер деп коесузбу? Ошол таза сууну ичкен, таза абадан дем алган, бийик тоолордо жаралган адамдардын добушу бийикте чыгат экен, элге өтө жагымдуу болот экен да. Жакшы. Анда эмесе биз бүгүнкү кечебизди концерттик студиядагы концерттер, концерттик номер менен улайбыз. Сөз сиздерде, кесиптештер. Ардактуу замандаштар, өзүбүз билгендей, таланттуу адамдар кайсыл жагынан карабасын, баардык жагынан дагы таланттуу болот экен. Аккордеонду алып, обон чыгарабы, комуз менен ыр салабы, же болбосо жөн гана кара сөз түрүндө ыр жаратабы? Эң туура айтасыз. Жеңишбек Шамшиев агайыбыз өзү партиялык кызматкер болгонуна карабастан, элге алынган оондорду гана жаратпастан акындык өнөрдү дагы аркалап келгенин жакшы билебиз. Эмесе алдыңыздарга атабыздын Ата журт жүгү аттуу ырын окуп берүү үчүн акын жана котормочу Маркабай Аматов агайыбызды сахнага чакыралы. Келиңиз агай. Мен Жеңишбек экени мурун овончу катары билип, овондуу музыкалуу китебин чыгарган болсом, анын ыр жазып жүргөнү мен үчүн жаңылык болду. Жакында ырларын алып окуп, бул жаатта дагы бир далай чоң ийгиликтерди жаратмак экен деген ойдо калдым. Ошон үчүн бүгүн ошол агабыздын Ата журт жүгү деген ырын окуп берүүнү туура көрүп турам. Мен ар убак ойлономун кыйналып, ата журтум нени такты мойнума, эч бир бийик эч нерсени жасабай келген белем сенин ыйык койнуңа. Жүрөк сыздап жүргөм дагы ойлонуп, татаал турмуш табышмагын көргөзүп, мен ойлогон ой ордунан чыга албай, мезгил дагы өзүнүгүнан өзгөрүп, көңүлдөгү максат турса өтөлүп, ата журттун жүгүн жонго көтөрүп, өмүр бою ошол бойдон жүргүм бар, кетпесе деп келечеги бөксөрүп, кетпесе деп келечеги бөксөрүп, келемиштен ант да берип, сөз берип, куткара албай өз сөзүмдүн өтөсүн, кыйындыкка кейде калам кезгелип, мейли болсун татаал мезгил, татаал кез, колго кармап ата мекен байрагын, бул турмушта мен көтөрүп өткүм бар бардык жүгүн, бардык оор салмагын, бардык жүгүн, бардык оор салмагын. Кыргызда жакшы кеп бар экен, айткан сөз акыл болсо уккан кулак макул болот деп. Ансандай Жеңишбек атабыздын оондору ушунчалык жөнөкөй болгондуктан биздин кулагыбыздан кирип бүткүл денебизге сиңеткен, кулагыбыздан уккандан кийин оозубузга көчүп, анан кийин жай баракат ырдайт экенбиз. Кандай гана теманы албасын, ошол эле махабат темасы болобу, же болбосо үйдөгү балдар болобу, ал туура ал тургай бешик терметкен эне болобу, ар биринин тилин таап биле билчи. Эр тайды тартат дейт, тайке деген пир болот дейт. Жеңишбек агайыбыздын чыгармачылыкка жакын болуп калуусуна тайларынын чыгармачылыкка жакын экенинин себепкер деп айтып жүрүшөт. Дал ошол тайды жээн тартат деген сөздү бүгүн далилдеп, дагы бир жолу тастыктоо үчүн биздин Жеңишбек агайдын жээни бир мыкты чыгармаларды аткаруу үчүн алдыңыздарга Турганбүү Эркинбаев эжекебизди чакырып коюуга уруксат этиңиздер.
көп жигиттер бизге көз артым сөз айта албай күліп қараша қанчасына Қанчасының көзіне от болып, қиғач дикті күліп қараша. Эх, жігіттер, мұнша шоқсыңар. Көзің өрдің, көзім жалтанан. Эх, жігіттер, мұнша әлі бошсыңар. Қызын ысырып, қиын байқама. Жігіттер, мұнша әлі бошсыңар. Қызын ысырым, қиын байқама. Барың арды жақшы көрібіз жадыраған жарқын жігітті сілер үшін азабай чегебіз сілер үшін кеде күлебіз үшін азабай чегебіз сілер үшін кеде күлебіз сілер үшін кеде күлебіз. Рахмат, рахмат. Бұшың алзыр қырдай тұрған мен ұрынды 68-інші жылы 1900 кішілікей болған тәриел атты баласын арнап шығарған кен. Ұшыл тағам әлдейліп, чоң өт қомбалдар азыр Жеңішбек Шәмшиевтен өнерін өлтіріп өстен арқасында ұрыларын күн өткен сайын, жыл өткен сайын жаңылап келеді. Сіздер үшін әлдей балам, әлдей. Өмірдің жолын шаратта
Жеңишбек Шамшиев дагы кийинки муунга бир канча эмгектерин таштап кетти. Алып карай турган болсок, чындап эле анын обондорунда искусство менен маданиятка кандай идеология керек дей турган болсо, жөнөкөйлүгүндө жаткандай. Бүгүнкү күнү тарбияланган инсандарыбыз дагы студияда отуруп маек беребиз деп күтүп турушат. Эң туура айтасыз, Жеңишбек агайыбыз 1945 жылы ушул жеңиш нурматына жалпы кыргыз жүрчүлүгүнүн бактысы үчүн жаралган инсан экенин дагы бир жолу далилдеп маек куруу үчүн анда маданият студиясында отурган Мирхамит Токтогоулуга кезек беребиз. Мирхамит, сөз сиздике. Рахмат Чыңгыз Саната, биз маегибизден анар улайбыз. Жогоруда айтып өткөндөй, Жеңишбек Шамшиевдин обончулугу, акындыгы, анын адамдыгы тууралуу мурда кийин билип билбеген, көрүп көрбөгөн дегендей жанында жүргөн адамдарынан уккан, асыресе кийинки муунга жакшы пайдалуу кеңеш болот деп ойлойбуз. Оң жагыман тааныштырайын, кыргыз республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, композитор агайыбыз Кубанычбек Осмонов жана кыргыз радиосунун алтын Казына борборунун директорунун орун басары, тажрыйбалуу журналист эжекебиз, редактор эжекебиз Жээнгүл Исакова. Кыргыз эл акыны Төлөгөн Мамеев агайыбыз жана кыргыз республикасынын маданиятынын эмгек сиңирген ишмери Бөкөнбай Боркеев агай. Анда эмесе сөздү ушул Кубанычбек агай сизден башласак, композиторлор союзу түзүлүп ошол кезде мүчө болду деп атасыз, ушул жөнүндө өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз агай. 1988 жылы Ошто музыка ишмерлери союзу Ош Жалал Абад облусу боюнча түзүлгөн. Ошондо биринчилерден мүчө кылып ошо Рыспай Абдыкадыровду, Жеңишбек Шамшиевди, ошо Оштогу обончулар мына Токон Эшбаев, Кудаш Темиров, Ошто көп эле обончулар, ошол эле Бекмамат Бадыкеев, Мамат Ибраим Бостонкулов ушуларды мүчө кылып анан Ошто өзүбүзчө обончулардын союзун түзүп, ошол жерде жаш обончуларды дагы мына Абдыкадыров менен бирдикте факультетте обончулар кружогун уюштурчубуз. Ыр кандай жазылат деги эле, формасы кандай болуш керек, текстке кандай мамиле кылыш керек, андан татаалыраак мына хор жанрын кандай жазыш керек, ошонун туура жазылыштарын баардыгын өзүбүзчө өтчөлүк. Ошондо Жеңишбекен ырларынын эми чыгармачылыгына көп эле токтолуп атат. Эми Жеңишбекен ырлары ушул эмне деп мүнөздөсөк, ушул кыргыздын шаңыраган үндү чертилген комузга мүнөздүү да. Ошо комузду черте баштаган деле ошо Жеңишбекен ырлары элестелет. Мына Атай, Муса, тиги Боогачы деги эле ошо Мыскал Өмүрханов ошо комуз менен чертип ырдагандардан. Андан кийин эле тартып кийин анан профессионалдык музыкалар өсө баштады. А кийин ушу Жеңишбек экенден тартып кайра ошо жаңыланып ошо кыргыздын накта комуз менен чертип ырдаган ырлары келе баштады. Азыр деги эле эсибизден кетпейт ошо Жеңишбек экенин ырлары кандай сонун ушу кыргыздын латында мына кыргыздын латынын ушу агенилеп турган ушу Жеңишбек экенин ырлары болот да. Жакшы, рахмат. Кыска, мүнөздүү, жагымдуу деги эле эстен уюткудай болуп калып калат. Рахмат. Жээнгүл эже, алтын казынада бул кишинин кандай ырлары жазылып калынган?
Жеңишбек Шамшиевтин биздин алтын казынада 60'ка жакын ыр бар экен. Ошо агайдын ырларын карап көрдүм. Алгачкы ырларын ошо 60'ынчы жылдарда жаздырыптыр. Тактап айтканда 66'ынчы жылы Арнадым көлдүн жээгинин деген ыры азыркы күндө дагы белгилүү болуп, ооздон ооско түшпөй жатат. Анан мен айтайын дегеним, ошо Жеңишбек Шамшиевти мен 2 жолу көрүп калдым. 1984 жылы көрдүм. Анда да ошо записке келген экен агай. Анан акыркы жолу 2003 жолу көрдүм. Ошондо 2003 жылы анан мага дайындаш деле ошо Жеңишбек Шамшиевтин ырларын жаздырып кал деп, ошондо мен ошо агайды студияга алып барып жаздырдым. Ошол акыркы ырларынан болуп калды. Ошо 5 ыр жаздырды. Ушундай ооруп кыйналып турган экен, бирок баары бир жаздырды. Бардыгы фондуга өттү. Ошол азыр эле ырда өтпөдү. Тиги 40-чы жаздым, бир ыр как дейт. Санарко дейт, мээримиңе багынып, басал алдын утурлап, эми багы бул киши өзүнүн жашына ылайыкта философский кылып, баягы сөздүн гүлүн терген, мааниси терең ырларды жаздырып кетти да. Анан мен ойлойм, эгерде ушул обончу шаарга жакыныраак болгондобу дагы бир жүздөгөн обондорду жаздырат беле депчи. Ал киши эми кызматта болгондон кийин көбү өзү менен кетип калды го деп. Туура айтасың. Төрөгөн агай, эртеден бери жанагы студияда дагы, концерттик студияда да сөз болбоду. Бул кишинин акындык өнөрү. Эгерде балким акындык өнөрдү дагы колго алса, көңүл бурса, балким акын чыга беле. Сиздердин катарыңызда акын чыга беле дегендей ойдор айтылды. Жеңишбекти университетте окугандан бери билем. Анткени ал менен 3 жыл кийин бүттү. Ошо университеттеги бирдеме бир элес көзүмө чагылып кетти жана. Университеттин силер билген чоң залында илгери биз студент убакта Жапар Чабалдаев деген эң кыйын обончу дагы аткаруучу да болгон. Ошонун укмуш ырлары жаңырчу. Ал университетте окуган жылдар болчу. Ал кеткенден кийин университеттин өзүндө андай болбой калган. Бир күнү да Жеңишбек ошол университеттин чоң залында бир укмуштай ырдады. Мына ошондон тартып анын кандайдыр жүрөгүндө батпаган бир нерсе бар экен. Мен эми ыр жазып жүргөн киши ошондо байкагам. Жеңишбек мындай бул кыргыз музыкасынын кылымдардан бери миңдеген жылдар бою келген салттуу саналуу кайгылуу да бир жагынан тем эле аскердик немеге ылайыктуу обондорун өзүм билбей да калышы мүмкүн. Ошону сактап калган обончулардын таланттуусунун бири болчу. Ал менимче биздин өзүбүздүн музыкалык дүйнөбүзгө батыш жактан башка жактардан кирип кеткен кандайдыр бир ойкуштанган нерселердин өзүнө караганда биздин түбөлүккө келген жанакы музыканын өзүн улантуучулардын эң бири Жеңишбек. Бул өмүрү дагы кыска болуп калды жана бул карындаш айткандай тиякта жүрдү. Бирок ошол убакта 80'ден ашык эң татынакай кыргыздын чыны нак обонун чыгарган бул таланттуу гана кишинин Жеңишбектин гана колунан келе турган. Рахмат Бөкөнбай агай. Жеңгилежелер, жеңгилеженин кесиптештери радиого жаздырган адамдар болсо, сиз Жеңишбек атабыз менен үзөңгүлөш, сапарлаш саналаш адамдарды телеге жазган адам катары, тасмага тартып, белибизге бизге окшогон жаштарга калтырып кеткен адам катары айтсаңыз да, кандай ырлары жаздырылган? Эми элден мурун башкы мүнөзүнө токтолуп баштайынчы. Жанагы өзү бөлтөк сал такып отур көрүнгөнү менен ушундай сыпа, ушундай сезимтал кишини таппайсың да. Ушу чыгармачыл адам жука илбериңки бирдеме болуш керек дейсиң. Тиги Жеңишбектен жанагыдай ошо кыргыздар обончулардын өзүлөрү соктанар ырды Жеңишбекти чыгарылашкан жок. Ошон үчүн Нырысбай жакшы көрсө да, бир концерттер болсо тиги Жеңишбекти чакыра келели. Көрсө Жеңишбекти көргөндө жарпым жасылып баягы жиним келип турса да ошо жиним баарысын качып кетет дечи да. Ошон жана Брежневдин кашында калгандай эмес менен бул эми кыз бала үйүнө барып токтоп калган эркек экен деп түшүнөсүң да, жана мүнөзүнө азыр эле көңүлчү
Эмет ырлар да сондай да. Анан кийин шаңкылдап, шаңкырды таудай шаңкылдап деген салыштыруу киргизген. Мисалы мына да сол бойт элдик башат деп бир Өрүсбайдын 6 томдугуна киргизип атам да ошо эмени. Шамшевти. Шакирттери катары. Өрүсбайдын шакирт бирөөлөр айтышы мүмкүн эмне үчүн комуз терси Өрүсбайдын шакирт. Шакирт болуш үчүн сөзсүз комуз терси керек эмес. Акырдан тартыш керек деген эме жок. Өрүсбай дуу дегизип элдин баарын алып кетти, аркасынан жамырап оңчулар чыкты. Мисалы мен ошо Жеңишбектин дагы эмеси Илхам ошондо ойготту да, уктап аткан көкүрөгүндө уктап аткан бир талантты бир ойготту. Болбосо өзүнүн экенибиз катары ишин кылдырат жүргүзө бермек. Анан чыдай албады. Анын үстүнө ошондой талантты жана атасына, ата энесине байланыштырды, бирок ата энеси мында актив болуп жүргөнчө комуз көп кармаган эмес. Муну Гадовой деген байкеси, анан Рустам деген экөө акырдан чертип чыккандан, анан бул комуз менен жанагы Жеңишбектин кандайырын карасаң, аккордеон менен комуз кетип атпайбы? Комуздун остасы өзү аккордеондо ойногон Гадовой деген агасы. Ушул эки бир тууган болгон үчүн тил табышты биринчиде, жана комуз менен аккордеондун шайкеши келип жумурлай эметип калсын. Жумурлушуп атпай, жакшылык чыгарган адам. Ошол бир туугандын көкүрөгүндөгү эмелер жакын сезген экен да болгон үчүн. Экинчиден инструменттерди, аспаптарды тил табыштыра алган экөөдөн. Ушундан улам бул эмени бийик эмеге рангка алып чыкты дагы. Оңчулар баары жамырап аккордеон тартып кеткенде жалгыз салттуу урларды сактап калган ушу Жеңишбек болду. Мына ошондо көптөр айтышат. Анткени ооп кетсе Жеңишбек деле кылдырат тияк ооп кетсе болот эле. Жок. Ушу салтта мына Жеңишбектин заманы азыр келди. Мына 2-3 жылдан бери салттуу урларды популярный кылып көтөрүп атпайбызбы? Эл үчүн дилиндеги ырларды. Ошону Жеңишбек бизге сактап алып келди. Көпүрө кылып алып келди. Бир жакшы. Жакшы, рахмат. Жакшы пикирлер айтылды. Баягы жогоруда айтып өткөндөй, атаң өлсө да атаңды көргөн өлбөсүн деп сиздерди көргөн адамдардын насааты бизге аябай керектүү кеп кеңеш болду. Анда эмесе биз кезекте концерттик студиядагы кесиптештерге узатабыз. Ал жактагы концерттик номерге мурда кийин ырдалган ырдан элек ырларды жалпыңыздарды тыңдооңуздарга чакырабыз. Канала түшүп гүл сундум, кызыга карап сен турдуң, шаркырап булак аскадан шаңшыды үнү булбулдун деп Жеңишбек атабыз жазгандай күйгөн махабат ырларын кимдер сүйүп укпаганда, кимдер жакшы көрбөгөн. Эх, келиңиздерчи, анда биз дагы мына ушул ыргактарды угуп, кайсы бир махабатыбызга дагы бир жолу кол сунгандай болобуз. Сиздердин алдыңыздарда сөзү жана оону Жеңишбек атабызга таандык. Алдыңыздарда кымча белдүү Лира Райымбекова эжекебес ырдап берет. Эсиңдеби чыгармасы. Эстесем сенден бөлүнбөй, эң назик жумшак көңүлдөй, ээрчитип кетип бараттың ай элесиң көзгө көрүнбөй, эч тынчтык бербедиң, толкунда термелди. Жазгы гүлдөй кул куруп, кырандан кыя карадым, ай колсунду минсиз умтулуп. Жылмайдың жай гана, көр кошу айлана, колсунду минсиз умтулуп. Элесиң ошол мүнөттү, элеп жүрөк өртөндү, алгачкы сүйүм арнага, май ачкычы сенсиң жүрөктү. Билерсиң эсиңде айлы түн кечинде, ачкычын берген жүрөктү, ачкычын берген жүрөктү.
Рахмат чоң. Урматтуу бүгүнкү кечинин катышуучулары, телекөрүүчүлөр, Жеңишбек агайыбыздын элге таанылган оондорунан сырткары таанылбай калган жарыкка чыга элек дагы оондорунун арбын экенин биз жакшы билебиз. Аны мына толгонуп аттуу китептен дагы тапсак болот. Мына ушул китепте жазылган жана эл ичине анча тарабаганы менен көкүрөктөн орун алган дагы бир чыгармасына орун берели деп турабыз. Доорунбек Садырбаевдин сөзүнө жазылган Жеңишбек Шамшиев атабыздын дагы болсо махабат ырын оончу жана аткаруучу Болот Токтобаев агабыз аткарып берет. Токолчу аттасы болуңуздар. Болот Токтобаев. Қаректен мұрын төгіліп, қат-қаттап санам бөлініп, қайғырттың мені қарындашым, мен қары тайған кезде көрініп, қарындаш мен ұлғайған кезде көрініп. Удыргып санам бөлүнүп, урутуңдан күлкүң төгүлүп, убайга салдың агаңдың ал. Мен улгайган кезде көрүнүп, карындаш мен улгайган кезде көрүнүп. Мекен деп кеткен қай берен, мел жиген биік жай менен, мен етін ала кетейін ал. Мен жигит кезде қайделен, қарындаш мен жигит кезде қайделен, болымың толғын қай берен. Бол жошып келчү жай менен, бойтум арсынды периштем ал. Мен бозулан кезде кайделен, карындаш мен бозулан кезде кайделен. Санамдан кетпей кыялың, сарсам ал жытту ынагың, сабырым бошоп өзіңді ал. Мен сағынсам қандай қыламын, қарындаш мен сағынсам қандай қыламын, сабырым бошоп өзіңді ал. Мен сағынсам қандай қыламын, қарындаш мен сағынсам қандай қыламын, қарындаш мен сағынсам қандай қыламын. Болот Токтобаев, рахмат. Ыраазычылык билдирелим. Көздөрү чолпон жал-жалы, көп болду көрбөй калганы деп Какен Алмазбеков менен Жеңишбек Шамшиев атабыз кийинки жана мурунку муундун жигиттеринин атынан дал ушул ак берметтей кыргыздын кыздарына сонун деген ырларды чыгарып кетишкен. Эл ичинде калкырына айланган Какен Алмазбековдун сөзүнө жазылган Айтып кой аттуу чыгармасын аткарып берүү үчүн сахнага Мира Койчубекованы чакырып койго уруксат этиңиздер. Who's the
жалпонун жалжалы көп болуду көрбөй калганы кайдасың билбейм канч издеп эй кабарың угаң албады Гүл кунак келең ардагым Гүлдөтүп колхоз чарбагым Кыштакта жүрөт бекенсиң эй Кызылын үзүп алманын Кызылын үзүп алманын айыкыз кайрылып койсоң болбой буң эй каламбыз арлап айыпсыз каламбыз арлап айыпсыз ардагым аппак гүлүңдү ачылып мен бир бөлөмбү арманду кылбай болбосоң эй айтып кой ачык күнөмдү айтып кой ачык күнөмдү айтып кой ачык күнөмдү рахмат ыраазычылык билдиремин менин билишимче жалпы телекөрүүчүлөр жана залда отурган германдардын баардыгы чер жазып эскини эстеп бүгүнкү күнү мына ушул кечээ гана ушул сөздөрдүн жазмышындагы каттарды алгандай болуп турабыз эмесе сахнага концерттик программаны улантуу үчүн күтүү аттуу бир жакшы чыгарманы аткарууга кыргыздын таланттуу кыздары жылдыз мырзабекова жана миргүл осмонбекова деген таланттуу айымдарды кол чаап тосуп алууга уруксат этиңиздер
Жеңишбек Шамшиев атабыз тирүү болгондо 70-тен кырын ашмак экен, бирок өмүрдүн өткүл мыйзамы анын өмүрүнөн дагы бизге классикага айланып, эл ичине тараган чыгармаларын ыра көрүптүр. Эң туура айтасыз, алтындай кемериң болгончо алтындай өнөрүң болсун деп кыргыз жүрчүлүгү бекеринен айткан эмес. Өнөр адамы, биздин сыймыктуу инсаныбыз Жеңишбек агай тууралуу кененирээк дагы маек куруучу маданият студиясында отурган Мирхамит Токтогул уулуна сөз беребиз. Чоң рахмат кесиптештер. Биз маегибизден андан ары улайбыз. Менин жанымда ушул Жеңишбек атабыздын жээни Дүйшөн Акимжанов жана ошондой эле жакын жердеши күйөө баласы экономика илимдеринин доктору Абдулашым Исраилов агай жана акын эжекебиз Урниса Маматова, ошондой эле филология илимдеринин доктору Зина Караева эжекебиз. Анда эмесе Абдулашым агай, сөздү сизден баштасак, биресе жакын туугандык катышыңыз жана деги эле ушул адамдын атабыздын адамдыгы тууралуу сөз козгоп берсеңиз. Рахмат. Жеңишбек ака, кайран киши бүгүн бир чети каңгырыгым түтөп турса, экинчиден ушунчалык чыгармачыл, ушунчалык кенен киши экен, артында абдан чоң из калтырып кеткен экен. Өзүмдү өзүм сооротуп кадимкидей кармап, абдан ыраазы болуп отурам жасап кеткен ишине. Ата айтып тургандай, бул киши бир чети жеңиштин жарчысы болду. Экинчиден, мына биз жакшы билебиз, учурунда Атайдай, Мусадай, Бектемирдей болгон кыргыздын белгилүү ырчылары болгон. Биздин Жеңишбек акада дагы ошол Мусадай, Атайдай, Бектемирдей болуп, кийинки муундардын арасынан суурулуп чыккан куумузга ушу кыргыз элинин бүт баардык кайгы муун, кубанычын, сүйүнүчүн көмөкөйүнө келтирип, ошонун баардыгын музыкага салып, ушундай ырдап чыккан ырчы болот эле. Кайран киши, мынакей биз жакшы билебиз, булбул, ой булбулум деген Атайдын жакшы бир ону бар. Бир дем менен башталып, көтөрүлүп отуруунан бүтөт. Бул Жеңишбек акада так ошондой чыгармачылыгы бир дем менен башталып, өзү бул дүйнөдөн өткөндө чыгармачылык бүтүп калгандай болду. Бирок ошол учурда карасак, Жеңишбек акенин калтырып кеткен чыгармасы бүгүнкү күнү кадимкидей экинчи өмүр берип, кадимкидей жашап келе жатат. Мен ошол жерде байкаймын, бул Жеңишбек акенин ыры качан токтойт деп. Анан өзүм ойлоп отуруп, ушундай жыйынтыкка келип атам. Жеңишбек акенин ыры кыргыз элинин өмүрү токтолгондо кошо токтойт. Себеби дегенде, Жеңишбек акенин ырлары кыргыз элинин музыкалык инструменти комуз менен кадимкидей чыгарылып, комуз менен элге жеткирилип, кадимкидей кыргыз элинин байкап турат. Менин бир айтып кете турган 3 нерсем бар. Мына жакшы ишлердин бир ошо жашап атканда өзүнүн мындай элге элесиз калтырып кеткен бир жүзү болот экен. Мына бир жүзү Жеңишбек акенин жакшы үй бүлөнүн атасы катары жакшы-жакшы бала чакаларды калтырып кетти. Ар бир баласы Жеңишбек акенин бүгүнкү күндөгү үлгүсү. Экинчиси, партиялык чарбалык кызматта деле иштеп жүрүп, абдан бир жакшы карьера жасап, жакшы кызматтарга жетсе болот эле, бирок аны жасаган жок. Себеп дегенде алайкунун таптаза суусундай сүйгүнчүктүү, мазмундуу, өзүн өзү тартып турган чыгармачылык дайыма курчоп алып, ошо чыгармачылык менен кетти. Үчүнчүсү, мына биз жакшы билебиз, бул Жеңишбек акенин жанагыл калтырып кеткен чыгармачылыгы бүгүнкү күнү дагы улана берет деген оюм бар. Мындан жакшы. Биринчи эже, бул кишинин ырларынын текстерин тандоосу, текстерге маани берүүсү жогоруда Накен Касиев айткандай башкача, бөтөнчү, жаш өткөн сайын ошого жараша, жаш ар бир куракка жараша бир текстерди өзгөчө тандаган бир ашыкча бир өзгөчө бир касиети бар эле дейт да. Ушул жөнүндө сиздин пикириңизди уксак эже. Текстерди өзү туура тандаган Жеңишбек кайсы ырына, кандай оонуна, кандай текст туура келерин өзү билген бул киши. Мен оондору жөнүндө
айтқым келеді. Мысалы, Жеңісбек Шамшиевті ескеріш үшін мен өзімдің ырдаған кезімді естеймін. Ар бир адамдын өмүрүндө ырдаган кези болот. Ал аны биз жаштык деп коебуз, бирок жаштыкта деле, жаш кезде деле ырдаган, ырдабаган учурлар болот. Анан адамды ырдаткан ошол өвөндөрдүн керемети. Мисалы биздин ырдаган кезим меники Жумабүдүн Шералиевдин, Эке Мукымбетовдун, Жамал Сейдахматовдун ырдаган ырлары. Қалибек Тағаев, Ырысбай Абдықадыров, Ырысбай Абдықадыров қандай ғана шықты. Ұшыл ұрыларды радиоға чүрқ апарып, ұшыл радиоға жағышу алып, ұрдап, қошу ұрдап радиоменен. Анан бір ұрдағанда сөзіндағы, оныңдағы жаттау алып, ал менің өте жөндемдерігімден, жемықтылығымдан емес, оныңдың керемети ошончолық. Бір ұрдағанда, бір ұғылғанда адамға сіңіп кетіп, ошо жүрегінен чықпай қалғаны. Анан мен ошо бастам, тұрсам ошол ұрларды ұрдап жүрген кезімді естедім де. Анан классиктерді дағы, өзінен мұрдарақ шыққан оңшыларды дағы, ұшы залқарларды туырабай, ұшылардың мектебінде уара болып көп жүрбей, Жеңісбекке өзінің ұқмыштудай, мұқам, шымдықтудай ұрларыменен шықты. Ал тұрғай аккордеонда үйренбеп тұр. Бірақ аккордеондың кереметін дағы қабыл алған үшін, түшінген үшін аккордеондың қоштосында ансамбльдештіріп ырдап шықты да, бұл да өзінше жаңылық болған. Жеңісбекенің ырларын өлбейт, өшпейт дейбіз, бұл жан дүйіне деген, бұл адамдың өзінің жаны ең жақын адамдарына, балдарына, өмірлік жарына, ана беріліп іштеген іштеріне өтіп, ошо менен короп жүрүп отуруп түгөнгөндө анын жүрөгү сокпой, тамыры какпай калат окшойт деп ойлоп жүрөм да. Эми бул кишинин жаны бизде, анан бизден кийин дагы биз өлсөк дагы биз акыркысы эмеспиз. Бул керемет ырлардын угармандары кийин дагы кыргыз эли менен бул киши айткандай жашай берет. Ушун түбөлүктүүлүгү ушунда. Жеңишбек атабыздын чыгармачылыгына өзгөчө багыңызды берип жүргөнүңүздү билебиз. Сен анда эмесе сөз сизде. Мен ұшу Жеңісбек ағайдың ырларының дайыма туының гүлінің жітін сезем. Ақ бұлыттардың жашыл сүвердің жіттары сезілет. Анық туыдығы шыңғырабақтан аққан бұлақтың үнін сезем дайыма. Бұл талант, түбіліктіу талант деп есептеймін. Бірақ менің бір жерді айтайын деген ойым, азыркы сіздер айтып кеткендей аққан арықтан су ағат деп қойот. Уулдарында, кыздарында сөзсүз талант болуш керек. Мисалы, кызы Рахат Шамшиева англис тилин аябай жакшы билет да. Ушул кыздын мен ойлойм, атасынын ырларын англис тилине которуп, башка тилдерге, башка маданиятка дагы бере турган толук мүмкүнчүлүгү бар. Ошону айткым келет. Рахат кызым, сен дагы жөн адамдын кызы эмессиң. Атаңдын ырларын чет тилдерине которуп, ушул келечекте ал биздің ғана қырғыз үшін емес, бүт дүйіне елдер үшін, англис тілінде сөйлеген адамдар үшін белгілі болушын қалай тілем. Ұшындай тілекті айтқым келеді. Рахмат, әжеже, рахмат, чоң рахмат. Андашул, талантты адамдың ұрпағы қатары Дүйшен Мырза, сіз бүгінгі кешеге қандай бір жаңылыңыз мен келдіңіз? Бұл жерде жаңағы жоғарыда айтып барды, ұлымындар ұшы Жеңісбек тағаның қандай адам екенін бардығы, қандай адамды қасиеттері бар екенін бар айтып жатышат. Ұлылар мен сенің жаштардың арасында мен бір адамдың бір қасиетін, адамдық қасиетін айтып қойын. Туғандардың арасында бағы адамдар біраз жашы қиылаға шығып қалғаннан бағы туғандардың арасында алардың бір туғандарының, басқа туғандардың балдары көйіп, анан кемісі аты кейім ондай адамдары өтіп көрсетті. Кіші ұмындарды білбейді алсын, аттарды білбейді дегенде. Ал кіші осы, ұшы бір туғандары 50-60-та неверелі болған адамдар да. Ұшылардың неверелері, аттары, туылған жылдары, қача шыққан жаштары, анан қайсыл жерді оқышат, ұшыларды білетілі бардығын. Анан ұшылар менен тен келіп, ұшылардың жашына ұлы жаны кішік болып, ұшылар менен сайметіріп сүйлеш отыршатылы. Эми ошол кишиге арнап мен бир үч сап, үч куплеттер жаздым эле ошону окушосом. Миң адамдан бирөө экенин билгендей, мээнет кылган жалкоолукка жем бербей,
Берем десе Кудай берет экен да, Шамшатага улуу улду бергендей. Жасап ишти таразалап жүз улгап, жашаптыр да түз ойлонуп түз ырдап. Жаралбаса мындай инсан дүйнөдө жаратылыш мыйзамдары бузулмак. Тайса сөздүн телегейи тең издеп, таланттуулар обон кошот эгиздеп. Табигаттын жолу не бак түгөнмөк, таңшыбастан эгер өтсө Жеңишбек. Баракелде, жакшы. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушундай атабыздын атын өчүрбөй кийинки муңга жакшы маалымат берип атканыңыздарга. Атын атаса куту сүйүнөт дейт. Ушундай таланттуу, өнөрлүү адамдардын аты аталып, чыгармалары ырдалып турса, кийинки муңга, өсүп келаткан муңга деги эле кыргыз элине керектүү кеп сөйлөттүү нуска болор. Анда эмесе кезекте кайрадан концерттик студиядагы кесиптештерге узатабыз. Рахмат Мирхамет, биз болсо студиядагы эскерүү кечебизде улантабыз. Жеңишбек Шамшиев атабызды алып караганда кандай гана теманы албасын, ал ажайып төрт тарабын бирдей кылып ачып берген. Ошол эле мекен темасы болобу, же болбосо үй бүлө темасыбы, анын ичиндеги эне менен атанын кадырын дагы бирдей көтөргөн. Күндөрдүн биринде ата менен апанын ошол эле балдарды тарбиялоодогу мыкты иштерин көргөзүүдө ырды издеп жүрүп, журналдардын биринен апамды мен кутту көгүлгөн үй десем, атам аны кармап турган түркөгү деген саптары кармап калган экен. Мына ушундай кыргыз сыргагын кылымга уланткан оончунун Эсенгул Ибраевдин сөзүнө жазылган толгону аттуу ырын баарыбыз чогуу кыргыздын талантуулу Токтобек Асаналиевдин аткаруусунда чогуу тыңдайлы.
Терең разычылык билдиребиз. Маданият тарых тил телеканалында Жеңишбек Шамшиевтин эскерүү кечеси өтүп жатат. Акыркы мүнөттөрдө болсо айтылган ойлорубуз дагы Кудай буйруса бар жана ошондой эле элге тараган, элге тарай элек ырларындагы аткаруудабыз. Бул мүнөттөрдө Медин Алыбаевдин сөзүнө жазылган Жеңишбек Шамшиевдин ойлончу аттуу ырын Сейитказы Токтошов аткарып берет. Bir konuş taşayılır Saraltın dep sanam menin bayılım Kaçanı bulsay karanına tengeymim Kapçı kaydın su boyluğun kayılır Kaçan bulsay karanına tengeymim Kapçı kaydın su boyluğun kayılır Елестерин езіп іште бұл қылар, Еріндерин шилекейді жұтқырап, Ек өбістен көңіл ашық елден бір, Сүйгін жаным сүйер болсон ұқтылар. Ек өбістен көңіл ашық елден бір, Сүйгін жаным сүйер болсон ұқтылар. Пайдаландым талай берген белекем Сен өтөсүң жигит өтөт сен өпкөм Өмүр бою сол болгон гүл болобу Гүлдүр кыта чыгып калса керек Ойлон алтыны бирөө байкоса алабы Саржал бирок самсаласа керек Ойлон алтын бир өбай косалабы Саржалы бирок самсаласа керек Саржалы бирок самсаласа керек Атабыздын мына ушул чыгармачылык өмүрүнүн аткарган ырлары, чыгарган обондорун алып карай турган болсок, бир көл экен. Ал көлдүн тамчысы гана бул жерде болуп турат. Эң туура айтасыз, эмесе дал ошол Жеңиш атабыздын дагы бир таарымбаттуу чыгармасы, сөзү да обону дагы агайыбызга таандык, аткаруучу Нурпазыл Матназаров деген жигитти кол чаап тосуп алыңыздар. Thank you.
жүрөк мүдөсү тарында кечир сүйгөнүм кетирген кемчилик күнөсүнө кетирген кемчилик күнөсүнө күнөсүнө тарында кечир сүйгөнүм кетирген кемчилик күнөсүнө кетирген кемчилик күнөсүнө Разычылык билдирели. Сааттын жебеси улам жалган сайын, уакыт өткөн сайын бардык нерсе эскирет экен, бирок эскирбеген нерсе сөздөрдө угуп жаткан ырларыбыз. Эң туура айтасыз, жараткандан пендеси мага өлбөс өмүр бер деп тилек кылганда пендесине талант өнөр берген экен дейт. Көзүң өтүп кеткенден дагы баары бир элдин арасында тирүү боюнча сакталып каласың деп. Ошол инсандардын бири бүгүн Шамшиев Жеңишбек агайдын чыгармачылыгы тууралуу жакшы сөз болуп атат. Азыр дал ушул чыгармаларынын дагы бирин аткарып берүү үчүн сахнага угузчу бир сөз аттуу чыгарманы аткаруу үчүн Сүймөнкул Орозалиев деген жигитти тосуп алууга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары журтка жугумдуу эмгек кылуу ар бир кыргыз уулунун милдети деп билебиз. Өз тармагында өзгөчө кызмат кылган инсандарды даңазалоо келечек муунга кирээз болорун биз жакшы билип, мына бүгүн дал ошол иштин дагы бир барагын ачып көрдүк.
Өлдү бүгүн дегендерге ишенбейм, өлүп бирок жашай берчү өмүр бар дейт. Кайрадан экинчи өмүрдү улантуучулар бизбиз, ардактуу замандаштар. Кандай гана болбосун, кылымдан кылымга, доордон доорду ашыра турган оондорду, чыгармаларды жазып кеткен Жеңишбек атабыз чындыгында маданий чөйрөнүн жеңишин алып келген бизге. Эмесе дал ушул Ополтоодой маданиятка салым кошкон инсандар менен маекте кесиптешибиз Мирхамит улатсын. Мирхамит, сөз сиздике. Баягы адамдын ири ийгиликке жеткире турган анын өйдө да өбө кылдыйда жөлөк болгон үй бүлөсү экенин жакшы билебиз. Мына ушинтип бүгүнкү кечебизди үй бүлөсүнүн каалоо тилектери, ойлору менен корундулайбыз. Анда эмесе менин жанымда турган ушул Жеңишбек Шамшиев атындагы фонддун төрагасы, жетекчиси Муктарали Шамшиев жана жубайы апабыз Сайыпжамал Шамшиева жана ошондой эле жогоруда сөз болгон кызы Рахат Шамшиева, уулу кызы. Ошондой эле уулу Сапаралы Шамшиев, ошондой эле эң кичүү кызы Сейил Шамшиева. Анда эмесе Сайыпжамал апа, сөз сизден болсун. Чекем мындай айтканда жарукер жар, мээримдүү ата, күйүмдүү бир тууган болгон аябай айкөл киши эле. Чекем эң жөнөкөй бийик адам эле. Бийиктиги менен жөнөкөйлүгү бири бири менен айкалышып турчу. Чыккан күндүн батмайы бар дегендей, жекем 67 курагында бул дүйнө менен коштошуп кете берди. Мен кеткенине ичим ачышы менен ушундай айкөл кыргыздын туйгуну, кырааны менен 48 жыл өмүр сүргөнүмө Кудайга шүгүр деп балдарымын, неберелеримин, чеберемдин тилегин тилеп отурам. Ушу жекени эскерип, кыргыз элине өткөн өмүрүн дагы бир жолу берип коелу деп уюштурган силерге, мына КТРдин жамаатына, жекемин ушу катышып келген адамдарга, жекем деген элдин бардыгына Аллах ыраазы болсун. Рахмат жаңы. Жакшы. Муктар ага, сөз сизден болсун. Ушул фонд түзүп, атабыздын атын чыгармачылыгы мындан ары дагы экинчи жашоосун бергенге аракет кылып аткан иш чараңар тууралуу айтып өтүңүз. Рахмат. Атамдын сөздөрү бар, ушул мен баштагым келип турат. Көйдөнүмдө көп улуу ойлор толгонот, ката кетсем келем улам оңдолоп. Качан гана улуу болсо адамзат ошол кезде улуулукту ойлонот деп ушу атамдын улуулугун ойлоп силер КТР жамаатына силерге рахмат айткыбыз келет. Ушу фонддун атынан, ушу үй бүлөбүздүн Жеңишбек Шамшиевдин балдарынын, туугандарынын атынан рахмат айткыбыз келет. Негизинен фонд жөнүндө айтсак, бул фондду түзүш керек деп демилгелеген атамдын иниси Акбар Исраилов агабыз баштап, ушу атам тирүү кезинде ошол кишинин демилгеси менен ушу айылыбыздын атам өзү жашаган айылдын Алайкодо Көө таш айылында атамдын атында музыкалык мектеп балдарды уюштуруш керек деген демилгени ушу агабыз баштап чыккан эле. Анан эл колдоп маданият министрлиги аны туура көрүп ошол мектеп түзүлгөн. Жанагы концертте дагы айтылды, бул жерде студияда келип айткан кишилер да айтышты, ошол мектеп түзүлдү. Анан кийин фонд, атамдын көзү өткөндөн кийин фонд түзүлдү. Фонддун атамдын ушу чыгармачылыгын унуттурбастан ушу экинчи өмүрүн улантканга айрым артисттерге, ушу аткаруучуларга атамдын ырларын, чыгармасын улантыш үчүн биз аранжировкаларын кылдырып берип атабыз. Ушу фонддун атынан, фонддун атынан кылып атат. Былтыр атамдын жеңиш 70 жылдык юбилей, эскерүү юбилейин өткөздүк. Ошого бир китебин чыгардык эле. Анын юбилейге катышып ошол мезгилде Жогорку Кеңештин төрагасы Жээнбеков Асылбек Шарипович келип Жеңишбек Шамшиевдин чыгармачылыгын улантууга деп колдоо көрсөтүп, Асылбек Шарипичтин колдоосу менен
мондай дагы жаңы китеп чыгардык. Ошо бул китепти азыр элдерге таркатып жатабыз, библиотекаларга берип жатабыз. Библиотекалардан да тапса болот, соода дүкөндөрүнөн тапса болот. Жакшы, бул китепти атабыздын ырлары жазган ырларды. Бул китепти негизинен 3 бөлүктөн турат да. Бул жерде атамдын уонду ырлары ноталар менен анан атамдын өзүнүн сөздөрү уону жок сөз ырлары. Мындай көргөзбөйсүңбү? Айтыңыз. Анан атамдын лирикалык ырлары. Айтыңыз. Анан атам жөнүндө жазылган атама арноолордон турат да. Сайжан апа, ушул буга чейин ушул 70 жылдыкта өткөрүүдө сиз менен маектешкенде ушундай бир жакшы нерсени айттыңыз эле. Ал адам менен жашоо бир тең, ал эми анын чыгармаларын экинчи өмүрүнүн улуу бир тең болсо, сиз экөөңүздөрдүн баягы баш кошконуңар өзүнчө бир табышмактуу, өзүнчө бир лирикалуу, өзүнчө бир мындай сырдуу нерселер бар экен да. Ушул багытта бир айтып берсеңиз да, атабыздын эл билген билбеген жактарынан. Жекем экөөбүздү баягы биздин кыргызда курсакта кудалашып, бешикте белгилешип дегендей ата энебиз ушу кудалашып койгон экен. Анан кийин 16 жашыбызда институтка келип ушу анда Фрунзе эле Фрунзе шаарында таанышканбыз. Анан жекем айтып калар эле, ошо биз таанышып бири бирибизге көңүлүбүз туура келип калганына шүгүр. Ошо биздин мезгилибизде кудалашкандар аябай көп эле. Кудалаштык, анан кийин эле кудалашканга болбой калды, баласы кызы болбой анттай мындай болгондор аябай көп болчу. Анан биз экөөбүздүн көңүлүбүз бири бирибизге туура келип калганы жакшы болуп, ата энелерибизди да сүйүнткөнүбүзгө шүгүр деп калар эле. Ошо деп ошентип калар эле. Анан ошентип 16 жашыбызда таанышып, анан кийин 19 жашыбызда баш кошконбуз. Жекем аябай сонун укуктурдайт эле, дирилдеген бир укмуштай өзүнө гана таандык болгон укмуштай үнү бар эле. Аябай жакшы ырдачу. Анан кийин мен ошо биз үйлөнгөндөн кийин 2 айдан кийин ооруп калсам, биринчи жолу жана эсиңдеби деген оонду ушу мен мына республиканык больницада жатканымда жазып келген, практикага алайкага барган болчу. Анан ошентип анан айтып калар эле, эгерде сен оорубасаң, мен ушу аткаруучу боюнча эле жүрө берсем керек эле, менин оон чыгарып калышыма сен түрткү болдуң деп ошентип калар эле мени сүйүнтүп. Жеңишбек атабыздын чыгармачылык ушул ырларынын альбому жыйнагы Балдарым менин байлыгым деп аталат экен да. Ушул балдарына аябай басым жасап, балдарына баягы чыныгы камкор аталык милдетти көрсөткөнү көрүнүп турат да. Ушул кандай ата болду Муктар аке, ушул жөнүндө айтсаңыз да. Атам биздин атабыз болгонго биз Аллахка шүгүр айтабыз да. Негизинен бул турмушта жашоо турмушта бир муктаждыктар болот да. Анан бир муктаждыктар болгондо апам сен өзүңүн ушу тааныштарың менен өзүңүн аброюң менен ушул нерселерди чечсең болот эле деп эми аялдык кылып айтат эле. Анан атам эч качан өзүнүн ушу аброюн тааныштар аябай көп болот эле. Ошону барып атам колдонуп бир нерселерди муктаждыктан чечкен эмес да. Анан менин балдарым менин байлыгым деп эле койчу эле. Атам ошол мезгилде биз түшүнбөйт элек. Байлык менин балдарым байлыгым дегенди түшүнбөйт эле. Көрсө атам Аллахтан бизге ырыскыны тилеп жүргөн экен да. Биз чоңойдук, Кудайга шүгүр, биз жетилгенде ата эненин эң негизги байлыгы ошо бала чака чоңойгондон кийин ата эненин бактылуу карылык Аллах берип ошого жанында коштоп жүргөн ошо байлык экен да. Туура айтасыз. Ошого атам ошондой нерселерди айтып, анан менин агай эжелерим эч мени жокко чыгарбайт айтканымда. Атам бизди эч качан урушкан эмес. Бирок урушпаса дагы атама биз сүрдөп коркутурчу элек. Атамдын көңүлү ооруп калбасын,
Биздин бир иш аракеттерибиз, кыймыл аракеттерибиз атамдын атына туура эмес таасир этип калбасын деп биз атамдын атын таза кармаганга аракет кылып чоңойдук. Бирок атам бизди тарбия иретинде жакшына гана айтып түшүндүрүп айтчу эле эч качан урушпайт эле кол көтөргөн эмес. Анан эми ошо атам эң жакшы ата болуп бизге өзү эң жакшы үлгү болгон жана толгону деген ырдай. Себеби атам ата энеси менен өмүр бою элет жеринде жашап комсомол уюмдары жогорку кызматтарды берсе дагы мен ата энем менен калам деп өзү үлгү болуп келген атам. Анан балдарыма деп жана айтып кетпедикпи акындык жактары да бар деп. Аябагандай көп ырларында насаат ырлары бар. Мисалы жана саптары кызбы, уулбу мекен үчүн бип бирдей жүгүн көтөр кыргызымдын эң опол деген мисалы ушундай дайыма насааттарды айтчу. Себеби өзү үлгү болгон да атам. Дагы атамдын атында райондук кароо сынактар, атам ырларынын кароо сынактары өтүп турат. Муну Шайырбек Кадыров деген атамдын бир туугандай болгон иниси демилиги көтөрүп чыгып ар бир эки жылда райондук кароо сынак болуп турат. Жакшы. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз ушул атабыздын атын өчүрбөй аракет кылып атканыңыздарга. Жеңишбек атабыздын мындай бир сөзү бар экен. Элирип атак даңк күтпөйм, эл билсе болду баркым деп. Ушул адамдын жөнөкөйлүгү, карапайымдыгы, чыныгы кыргыздын, толук кыргыздын жүзүн, кейпин, жан дүйнөсүн алып жүргөн ушул Жеңишбек Шамшиевдин чыгармалары дал ошол адамдын адамдыгындай, адамдын жөнөкөйлүгүндөй элге сиңип аткандыгы ошол себеп деп жогоруда айтып өттү. Мына ошентип, урматтуу эле көрүүчүлөр, биз обончу, аткаруучу, партиялык ишмер, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Жеңишбек Шамшиев атабыздын урматына арналган чыгармачыл кечебизди жыйынтыктайбыз. Эмесе ушуну менен шаңшыган булбул Шамшиев аттуу биздин Жеңишбек Шамшиев атабыздын урматына уюштурулган концерттик программабыз, эскерүү кечебиз жыйынтыкталды. Кийинки жакшылыктарда дагы бир мааракелерде көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Кош болуңуздар.